Тогустородогу 1200'дөн ашуун кызматкер эмгектенген Макмал Алтын комбинаты өзүнүн 30 жылдык маарекесин белгилөдү. Кыргызстандагы эң алгачкы ген газуучу болуп саналган Алтын комбинат 30 жыл аралыгында 37 тоннанын тегерегиндеги алтын өндүрүп, өлкө казынасына 2 миллиард сомдон ашык киреше алып келген. Макмал Алтын комбинаты тууралуу Жалал Абаддан кабарчыбыз Осмон Улам Садыров тааныштырат. Кудай назар эстелинат. Сыйлык ээси Керимбек Досматовтун алтын комбинатка өтөгөн эмгеги чоң. Ал 25 тонналык жүк ташуучу оор техника менен Рудданы 40 чакырым аралыкка ташыганына быйыл туура 23 жыл толду. Эми болсо эмгеги эске алынып, мыкты деген ардак грамота менен сыйланып отурат. Кала эмгек кылган ушул кесиптештерим чын жүрөктөн куттуктайм. Эми Макмал бул район эле эмес, Кыргызстан боюнча керектүү организация болуп атат. Кудай шүгүр ушуну мен бала чакам багып, эл журт багып атабыз. Ал эми Шумкарбек Атыкулов кыргыз алтынынын төш белгиси менен сыйланууда. Анткени анын комбинатта алтын ылгап иштегенине 30 жыл болгон. Шумкарбек ага чейин Макмалдын курулуш иштерине да катышкан. Биздин негизи калк Тогустородо ушу райондун көп башты 60% ушу комбинат иштейт балышкы Тогустородонун кулундары. Бүгүнкү майрам ээлерин район башчысы жана облустан келген өкүлдөр куттукташып, ардак грамоталарын тапшырды. Силерге эң эле биринчи очередь мынакей бүгүнкү күндө комбинаттын өмө иш этип атса дагы ошону иштетип, ошонун жолун таап, дагы алдыга мындай ийгиликтерди, ийгиликтүү мындай маселелерди чечебиз деп аткан силерге рахмат. Макмалды комбинаты 10 жылга пландаштырылган болсо иштөө мөөнөтү. Бырызын ырыскыбыз үчүн мына насип буйруп 30 жылдыкты белгилеп отурабыз. Негизи Макмалдын комбинаты жыл сайын металлургтар күнүн белгилеп келет. Макмал алтын комбинаты 1986 жылы ишке берилген. Союз учурунда 3000ге чейин кызматкер эмгектенген. Тогусторо райондагы жалгыз ишкана болгондуктан район бюджетинин да 90% толуктайт. Учурда адистердин айтымында алтын комбинаттын өмүрүн дагы узартканга аракеттер көрүлүп жатат. Кылдоо кеңес бар, буйрукса ал чечилип атат. Эмки жылдан баштап чалгындоо жумуштарын толугу менен баштайбыз. Детально жүргүзсөк ошол запастарыбыз подтверждение берсе анда уже дагы мындай айтканда 4-5 жылга комбинаттын өмүрү узарат дагы. Ал эми жергиликтүүлөрдүн айтымында 11 миңден ашуун калкы бар район үчүн бул комбинаттын үзгүлтүксүз иштеп турганы чоң мааниге ээ. Осмон Уламсадыров, Алмаз Сатаров, Коомдук Биринчи канал, Жалал Абад облусу.